Илаха. Муну Алла Таала үйрөтүп атат, айтты. Көз күйдүрбөй, ла илаха иллаллах, Аллах Таала күйдүрөт деп айттым. Айткан заманында Алла Таала оттон сактайт. От зыян бере албайт. Ана ошон үчүн буну айтуу керек. Алла Субханала Таала бизди жаратып таштап койгон жок да. Бул Аллах. Кайсы Аллах? Бул киши айткандай, бизди атанын канында сактаган Аллах. Кайсы Аллах? Бизди эненин курсагында 9 ай сактаган Аллах. Кайсы Аллах? Бизди көрө кылып койгон Аллах. Канчадан көзү бар, көрбөйт. Кайсы Аллах? Бизди басып жүрө кылып койгон Аллах. Канчадан аягы бар, буту бар, басып жүрөт. Кайсы Аллах? Бизге күч, кубат берген Аллах. Канча адамдар күчү жок, эч нерсе жок, постелден тура албайт. Кайсы Аллах? Бизге акыл берген Аллах. Аллах азиз кылса, авторитет берсе, эч ким унижать кылбайт. Бирок Аллах унижать кылып койсо, эч ким сени көтөрүп жардам бере албайт. Ушуга толук ишеним, иман. Шу иман сахабаларда болгон, пайгамбарларда. Ошон үчүн уже нече миң жыл өтүп кеткен, эч ким аларды унутпайт. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам десе, капирлар корккондон түктөрү тике турат. Бул Мухаммад саллаллаху алейхи завод курган жок, фабрика курган жок, кредит берген жок. Китепте жазган жок. Бул кылган жумушу: эй, адамдар, Алла бар. Алладан коркуңдар. Аллах любит богобоязненных. Шуну айтканы үчүн адамдарды Алланын жолуна чакырган үчүн азиз болду. Адам алейхиссалам кыяматка чейин мындай эркек, мындай мусулман, мындай пайгамбар болду. Адамдар нерсеге любит, жакшы көрөт, аны көргөн жок, балдарын.